Çok rahmat. Atan ayıp ketsin. Havalı qanday? Buyursa жақшы olup қалады. Бул жолкусунда мен эч нерсе кылган жокмун. Мындай акылга сыйбаган ишти жасайт деп ойлогон жокмун. Ушундайда тамаша болмок беле жан. Жесур менен сүйлөштүңөрбү? Ага ачууланып жатам. Бир канча убакыт сүйлөшпөйм ал менен. Бул жака өтүңүз. Өзүмдү жоготуп салдым. Мага жардам бериңиз суранам. Колумдан келгенин жасайм. Hoş geldiniz. Koş gelgili. Bütün orada Bir armiya jey turgan tamak jasadım. Kursağın araş bile? Koy otur birazdan giyin. Nege birazdan keyin? Dagı emne oldu? Dagı birdeme oluptur, emne oldu dep suray berip çarçadım. Мага ачууланды окшойт. Рыфат ага кылдып экен дедим. Анан İyi kıyratıptırsın sen dagı. Cesur ağa? Çay, je kofe? Эч нерсе каалабай турам Ширин. Oy, emne işi var al jerde Süxandın? устаканадабы? Ова. Жесурдун суроолорунун жооптору мен үчүн да маанилүү. Дагы чалып атат. Бер мага. Угуп атам. Ага буга чейин да чалдым сага. Ооба, эмне болду? Süxandын эмне иши бар экен? Жасаган иштериңди сүйлөшүп атабыз. Ишиң бүткөндө сүйлөш сөздөрүм бар сени менен. Эгер мүмкүн болсо. Жок, мүмкүн эмес Жесур. Биз минтип сүйлөшкөн эмеспиз. Сага окшоп алсыздыгыбызга алдырсак, жан алыштардан айырмабыз канча. Акылыңды жыйлаганга чейин жүзүңө да карабайм. Дагы бир жолу ушундай кыла турган болсоң, анда уят болуп каласың. Баарыбыз сызга отурабыз. Мындай кылганың туура эмес. Менимче мындай да болбойт. Рыфат ага, сизден шектенгеним үчүн кечирим сурайм. Азырынча тынчын албай турганыңыз туура болот го Жесур бей. Бей болуп калдык беле. Эң сонун. Айланамдан баарыңар качып утулгула. Бүгүн баарыбызга оор күн болду. Балким Süxan арманын айтып алайын деп барса керек. Сүйлөшсө сүйлөшсүн, ким менен кааласа, маселеси болсо чечип алсын. Тиги жардын түбүндө дагы башка нерсе болгондой. Эмне кааласа, ким менен эмне кылгысы келсе жол ачык. Мен эч кимден тынчын алган жокмун.
берме калдыгы катты. Кире бериште жатыптыр, кыжалат болуп кетти. Ой, сен эле эмес. Атаке? Эмне огун сизге? Кирби, чаңбы, бул эмне деги? Фабрикадан келдим. Эски фабрикаданбы? Бул эмне? Аябай кир болуптур. Корхан бей, сиз кете бериңиз. Мен бул жерде болом. Эртең менен кете каласыз. Ойгонгондо биринчи мени көрсүн. Таза абага чыгып келейинчи. Бир нерсе керекпи? Рахмат. Угуп атам. Ойготуп койгон жокмунбу? Жок, уктай элекмин. Сен Нишанташты дагы үйдөсүңбү? Ооба. Эски буюмдарды алган келдим. Жалгызым, канча жолу айтам, ал үйгө жалгыз барба деп. Жетиги жаныңдабы? Жок, Корхан. Эмне болду? Эмне сурайын дедиң эле? Жөн эле сүйлөшөйүн деп чалдым. Ичимен сүйлөнүп эле отурам, жооп берген киши жок. Себеби жооп бере турган киши каерде экенин өзүң билесиң. Анында жооп берүүгө ниети жок. Баарыбыздан шек санап атат, ишенесиңби? Баарыбыздан. Ооба, байкадым. Эч нерсе калтырбай сурады. Тиги каякта эле, бул каякта эле, анан эмне болду деп. Эгер байкап көрсөң, бул нерсе эмне себептен менин башыма келди деп өзүнөн сурагысы келбейт. Ким кылды деп сурап атат. Артынан 100 ит жетпеген карышкыр эмес деп жүрүп душмандардын санын көбөйтүп алды. Хасан, сени өлтүрөм деген эмнеси? Мен аны жөн эле түш көрүп айтып атат деп ойлоно албайм. Мунун артында биз билбеген бир нерсе бар. Тиги да Корулда да куруп койгон жашообузду жок кылуу үчүн келиптир. Кимдин жашоосу биринчи жок кылды? Көзүн ачты. Сухан, мен кайра анан чалам. Макул, бүгүн мен бул жерде болом. Эшикти бекем жаап укта, бекит эшикти Сухан. Макул, бейпилтүн. Жок, менин курсагым ток балдар. Сиз тамак жебесеңиз, ким алда тамак жебейт азыр? Сизден кабатыр болгон жокмун, мен күйөөмдү ойлоп атам. Келиңиз. Ширин болгон жерде эч кимдин ач калууга акысы жок. Билем, көрүп турам го. Апамды кантип бакканын да билем. Муздап калат, отуруңуз. Эмне болду? Сухан менен сүйлөштүңбү? Жок, чалган жокмун. Апаң менен сүйлөшсөң керек, үйгө келиптирби? Ушундай эле кызыгып атсаңыз, эмнеге өзүңүз чалбайсыз? Ысыгында маселе болсо чечип урбап кетелекте чалып сүйлөшсөңүз болбойбу? Тамагыңыз таттуу болсун. Силердин да тамагыңар таттуу болсун.
Таксин Корулдан алып кеткен окуя боюнча териштирүү ишинен эч ким кабардар болбош керек. Албетте, ансыз деле жашыруун иш жүргүзүп атабыз. Түшүнүктүү. Тергөөчү, мындай мылтык табылды. Бул жакшы кабар. Каерден? Окуя болгон жерден 500 метр алыс түштүк тараптан Стамбул жолунан табылды. Кана дароо протокол түзгүлө, бүдүрөлүү ишти батыраак. Derdimi kimlere anlatsam, bana kim yardım edebilir ki? Derdimi kimler anlasın, biri benim canımı alsın. Bu akşam biçeceğim yerlere düşeceğim, seni gördüğüm güne lanet edeceğim. Ne olmuş hesabını ben vereceğim, çık git hayatımdan, öleceğim. Biçeceğim yerlere düşeceğim, seni gördüğüm güne lanet edeceğim. Ne olmuş hesabını ben vereceğim, çık git hayatımdan, öleceğim. Эмне себептен силер менен барышым керек, түшүнө албай жатам. Токойдо сиздин атыңызга катталган мылтык табылды. Мылтык? Менин атыма катталыптырбы? Зехра, эмне деп атасыңар? Каттоодо ошентип жазылыптыр. Мылтыгыңыз бар беле? Ооба, бар. Күйөөмдүн атына катталган. Канча жылдан бери кулпулап койгон бир мылтык бар. Зехра. Жок экен. Эмне деп атасың сен, Зехра? Кудай сактасын. Тиги окуяда ошону колдонуштуу экен. Ошондой болуп калсачы. Жүрүңүз, барышыңыз керек. Мехрим акайым, эмне болду сизге? Мехрим акайым. Эртең мененки тамагыңыз даяр. Ай, жүрөгүм оозума чейин келди, Рейхан. Мен эрте турдум, тамактандым. Аделет айым чыгып кетти. Ой, ооба. Ал ооруканага кеттиби? Мен да бүгүн кире кетем. Биринчи балам менен текшерүүдөн өтүп келели. Тесттин жыйынтыгын алам. Ишиңизге ийгилик. Жакшы барыңыз. Рахмат. Байке? Корхан. Сен келдің бе? Бұл эмнеси? Корхан?
Сен бизге жакындай албайсың. Adalet ayım, hazır siz menin жолумда турасыз. Кабатырланбаңыз. Bir суроом бар болгон, андан кийин жолду бошотом. Siz да ошол түндүн күбөлөрүнөн болосуз. Жашооңуздан коркпой эле турасызбы? Мени коркутуп атасыңбы? Эми болсо сени өлтүрүүнүн аракетиндемин деген турасыңбы? Эмне дегиң бар сенин? Болгону таксин корлууда аны өлтүргүсү келген адам сизди да жөн койбойт деп айткым келди. Болду, жетишет. Биздин тынчыбызды алба. Сен келгенге чейин бул жер куттуу болчу. Баленин баары сенин айыңан болуп атат. Эмне болду? Жолумду тосуп коркутуп атат. Андай нерсе болгон жок. Унааңызды бул жака токтотуңуз. Макул. Ширин, сен эмне кылып жүрөсүң? Мехрима хайым, Унааңды жолдон алып коесуңбу? Алло, баратам мен жолдомун. Бир аз кечигем. Бирдеме болду? Эмне? Эмне кылдың сен? Жинди болдуңбу? Башка эмне кыла алмак элем. Эмне деп кантип түшүндүрүп бермек элем. Жахиде, тез кел. Тез келе калдым. Ой, кудайым ай, макул, баратам. Мына, эч нерсе кылбай тур. Кетип кал бул шаарчадан, жогол. эмне болуп атат? Мехрима хайымды эмнеге алып кетишти? Мехрима хайымга таандык мылтык табылыптыр. Эмне? Үйүнөн уурдап кетишкен го. Ширин? Сухан каякта, сен билбейсиңби? Билбейм, эмнеге сурап атасыз? Чалуу атам кечке албай жатат. Үйгө да келбептир. Ооруканада болсо керек. Жок, ооруканага да барбаптыр. Ал жакта жок экен. Сухан, Алло, Кудайга шүгүр, каяктасың? Кабатыр болуп атабыз. бирөө мага кол салды. Эмне? Эмне болду? Нишан ташындагы үйгө ууру кирген окшойт. Бирөө Суханга кол салыптыр. Ай, ошондой болуп туруп, ушуну билип аткам мен. Мен да барам, күтө туруңуз. Жесур ага. Кудайым ай, көрдүңбү, сезип аткам ушундай балени. Эч нерсе болбосо экен эми. Болду, Жахидайым. Акырын келиңиз, унага отуруңуз. Корхан бейге алып барайын. Ооба, Корханга айтышым керек, сөзсүз. Алло, Сухан. Жакшы элесиңби? Сүйлөч суранам, жолдомун. 15 мүнөттө барып калам. Келбей койсоң болот. Полицияга бар бердим. 15 мүнөттө барып калам дедим, күтүп тур. Эч нерсеге тийбептир. Үйгө жаңы эле кирген болчу. Сигнализациянын кодун билген бирөө. Болгондо да жаңы кодду. Макул, чоң рахмат, Серхат. Чоң рахмат. Макул, жарайт. Рахмат. Кайерыңа тийди? Эмне кылды?
Bir nese oldu? Акыркы күндөрү мындай көрүнүштөргө көнүп деле калдым. Күчтүү соккуларды алдым, бул болбогон кеп да. Тиги үйдүн ачкычтары кимде бар? Кызматчыларда бар беле? Бул үйдүн башчысында бар болчу. Көрсөтмөсүн алышты, байкуш киши аябай кыжаалат. Атаңдын ок жегенин полицияга айттыңбы? Ооба. Акыркы күндөрү башыбызга түшкөн оор мүчүрүштүктөрдү айтып бердим. Сиздин дагы бир жолу бул жака өтүңүздү сурансам болобу? Башынан дагы бир жолу айтып берсеңиз. Бул жерден кирдиңиз. Ооба. Ичинен карадыңыз. Сокку бул жерден болду. Ооба. Uzun boylu emez, sokkunun izin karap görsök, iki kolunu tengiştetiptir. İki elini birden kullanmış. Keskin Bir cıt geldi dediniz, atırdın cıtığı. Мындай кандай эле одеколондун жыты сыяктуу. Ошондойго. Алло? Барын астын үстүн кылдың го. Эми мен бир кадамда жыла албайм. Кудай жазаңды берсин. Эмне кылдың сен? Кая бергиле мени тийбе Таксим бей, акырын. Макул, анда мен да барайын. Мени ук. Болбойт дедим. Келбейсиң бул жерге, ордуңан жылбай отургунуң. Ата дейм, акыры мен болду ата. Тынчланчы атаке, болдучу. Ата эми болдучу. Эмнеге айтып койдуңуз? Суроо берип атса жооп берем да. Жактоочу мал менен албетте айтат. Мени кара, тиги маньяк кылыптыр муну да. Окты алып чыгарбаса керек. Мага тиги Бülent эшекти тап. Bülentпи? Bülent андай нерсеге барбайт го? Аябай ызычуу болуп кетти, суранышчың кыздар. Мындан кийин корулууда да жашабайт алар. Жоголуп кетишсин, жоголушсун. Аят эке жаңылып Мехриман хайым, суранам чыгып кеткилечи. Мен да ачуулумун Корхан. Чыккыла ишке. Уккан окшойсуң кабарды. Үнүң оорукананын бакчасында угулуп жатат. Көрдүңөрбү? Жесурга булар жактоочулук кылып атышкан тура. Менин ойлогон туура чыкты. Туура чыкты. Жагыңды. Алдыгы оозуңду жапкындагы мени ук. Мени кара Таксин. Эгер сени өлтүргүм келсе, мындан 35 жыл мурун оозум мурдум кыйшайбай туруп атып салмакмын. Муну элдин баары сонун билет. Азыр мага баары бер, барсыңбы, жоксуңбу. Бирок жазаңды алышыңды, болгон чындыктын ортого чыгышын баарынан да эң көп мен каалап турам. А бул башка кеп. Бул аялдын сөзүн эмнеге угуп отурасың? Анткени биз эч нерсе кылган жокпуз. Мылтык урдалыптыр. Себеби бизди бирөөлөр бул ишке аралаштыргысы келип жатат. Мен эмнеге антип карап атасың? Жин тийдиби сага? Мылтык канча жыл ордунан жылдырылган эмес. Жада калса мен да анын бар экенин унутуп калыпмын, Таксим бей. Айрыкча баарыбыздын күбөлөрүбүз бар. Сен фестивалда болсоң эле күбөлөрүм бар деп атасыңбы? Таксим бейдин уурдалганын укканда ар ким ар жака чачырап кетти го? Биз Рыфатил бей экөөбүз көз жазымда калган бир иш жөнүндө тергөөчүгө маалымат берип жатканбыз. Адалет корулууда Fügen айым өлтүрүлгөн күнү Рызанын колго түшүп бергенин, муну да өз көзү менен көрүү үчүн барганын айтыптыр. Анан? Коопсуздук мүдүрү менен сүйлөштүм. Эч ким ага мындай маалымат бербептир. Анан да бул маалымат жашыруун сакталыптыр. Анда Рыза өзү чалдыбы Адалет айымга? Адалет айым айтып берсин анда кабарды кайдан алганын.
Рыза чалдыбы? Эми булардын жанында сүйлөшөбүзбү? Адалет. Сен Рыза менен сүйлөштүңбү? Таксим бей. Чыккыла сыртка, чыккыла. Барыңар чыккыла, тез! Сен душманды сырттан издеген экенсиң. Бирок жылаан ичиңден чыгыптыр го. Өзүңдү билип жүр. Чык дедим. Мекиме хайым жүрүңүз. Тыйым коюңузчу буларды. Чыккыла дедим сыртка. Сага ишен албай турам, Аделет айым. Башка эмнен жашырып жүрөсүң сен менден, я? Чын айтып жатам, жашырган жокмун. Тиги окуя болуп кеткенде ал жөнүндө унутуп калыптырмын. Болгону ушул. Отур мындай, отур. Тиги окуядан бир күн мурун сен бөлмөдө жок болчусуң. Чалды. Алло. Seni aldап жүрөт билесиңби? 30 жылдан бери алдап жүрөт. Кайсы бетиң менен мага чалып атасың? Бир аздан кийин колго түшүп берем. Өз көзүң менен көргүң келеби? Калп айтып жатасың. Калп айткан жокмун. Эч качан калп айткан эмесмин. Ук мени. Мен сага жамандык кылган эмесмин. Адалет. Дегеним билип туруп жамандык жасаган жокмун. Мен да сен сыяктуу баткакка тыгылган болчумун. Ал адам сени чыгарып кетти. Сени куткарып калуу үчүн мени баткактын түбүнө тыгып салды. Андай эмес. Муну сага далилдеп берем. Бирок эркиндикке чыкканымда. 30 жыл мени менен эмнеге сүйлөшпөй койдуң? Эмнеге эми чалып атасың? Мен түрмөдө жатканда мени өлтүрүүгө аракет кылды. Чыга турган күнүм жакындаганда мени өлтүрө турган болгон. Сүйлөшкөнүбүздү укканда мени тынч коет беле. Мен бир жолу киши өлтүрдүм. Түрмөдө жатып өз жанымды сактап калуу үчүн. Жазасын болсо өтөдүм. Дагы да өтөп жатам. Кийинчерээк боштондукка чыгам. Бирок сен өмүр бою барымтада каласың. Ал кишинин жалгандары үчүн барымтадасың. Жүзү каралыгы үчүн барымтадасың. Антип баарынан кутулдум деп ойлоба. Ал киши өлгөнгө чейин сен да ылайдын ичинде каласың. Чирип баратканыңды көрүү үчүн эртең түрмөгө барам. Өз көзүң менен көргүң келсе келип көр деди. Мен эртең менен туруп бардым. Мага айтпай койгонуңа ишене албай турам. Же албай куштун сөздөрүнө ишендиңби? Же болбосо ишенип алып мени жок кылуу үчүн анын саатын күтүп жүрөсүңбү? Таксин. Кантип оюңа келди? Жесур жардын башында дөөрүп атат деп ойлогон болчумун. Бирок чын эле айткан турбайбы? Балким атасын сен эмес мени өлтүрдү деп айткандыр. Таксин. Суранам, акырын сүйлөчү. Анан жолгууга бардыңбы? Бир туугандар сагынышып сүйлөштүңөрбү? Андай эмес. Башка кандай калптарың бар? Сен үчүн жашоосун коркунучка кептеген адамга ишенбей тик акмакка ишендиңби? Жок, Таксин, жок. Анда эмнеге менден жашырдың? Жесурдун апасы өлгөндөн кийин айтсам, башыңа дагы бир бале үйүлмөк. Себеби айткандары болбогон кепти. Мунусунда баары ага ишенип алышмакта. Азырчы? Азыр айтып бере турган болсоң, менден 2 эсе көп шектенип калышат да. Чык эшикке. Таксин. Чык. Мен сага жамандык кылайын деген оюм жок болчу. Чык.
Өчүңдү алып моокумун кандыбы? Сага да Кудай жеткирет. Жинди оламай мен бир күнү ас калды. Чык сыртка, чык. Салих калсын, жанымды тынч койгула. Адалетти карабайсыңбы? Эмне болду Таксим бей? Ишенген кожом сен болсоң деген макалды адалет үчүн колдонгонубузга капамын. Тынччылыкпы? Адалеттен көзүңдү албай, артынан акмала. Өткөндө чукулай баштаптыр. Ар бир кадамынан, ар бир ишинен кабардар кылып тур мени. Айтканыңыздай болсун. Тиги акмак иштер үчүн колдондубу, жокпу, ошону билели. Байкашымча сырткы дүйнөгө кызыга баштагансың го? Анан эмне? Ал дүйнө эми меники болот. Рахмат. Бул кагазды алып териштирүүгө көз салып турсаңыз болот. Чоң рахмат, кем болбоңуз. Жубайыңыз ооруканадан текшерүүдөн өтүп койсо жакшы болот эле. Мен жакшымын, рахмат, кереги жок. Каалаганыңыздай болот. Айып кетиңиз. Убара кылып койдук, рахмат. Ишиңизге ийгилик. Анда буюмдарыңды жыйна чыгалы. Мен сени менен эч жака барбайм. Сени бул жерде жалгыз калтыра албайм, чарбага алып кетем. Эшигине дагы жакындай албаган чарбагабы? Бул жерде жалгыз калууга болбойт. Буюмдарыңды жыйна, убакыт өтө аз. Дагы деле турасың го. Сен мага кабат рол атасыңбы? Ооба, маселе барбы? Башыма сок болгон үчүн кыжалат болуп атасыңбы? Сен андан да катуу соктуң. Жо, бир мүнөт. Эгер жараттарыбызды, соккуларыбызды салыштырсак, сен көп жоготууга учурайсың. Мен баштан эле көп нерсе жоготтум. Ал гана эмес, мен жеңилдим. Жараттарымды сага көрсөтүүдөн эбак эле баш тартканмын. Мен сен үчүн кыйналып келем, бирок сен муну сезип да койгон жоксуң. Сен камсанаба, мен баарын байкап жүрөм. Жок, эч нерсени байкабайсың. Мен өлтүргөнүңдү да билген жоксуң. Сенден башкасын баарына даяр болчумун дедиң мага. А мен сага даяр белем. Биз экөөбүзгө ишенем деп канча жолу айттың. Мени алдадың, мени жалганыңа көндүрдүң. Мен эми экөөбүзгө ишенбейм, сага да ишенбейм, сенин сезимдериңе да ишенбейм. Мен сага ишенүүдөн баш тарттым. Тиги календардын жалгыз жалбырагын жардын башында айрып ыргытып жибердиң. Бул башаламандыкка чекит коелу. Буларды унаада отуруп сүйлөшсөк болобу? Жок. Азыр барып жактоочуга кайрылалы, ишти бүтүрсүн, ажырашалы. Жок, атаң менен сот ишин бүткөнгө чейин мыйзам чегинде ажырашуу мүмкүн эмес. Тиги акмактын сенин колдонуп атканын карап тура албайм.
Камсынава, мен өзімді саға қарағанда жақшы қарай алам. Сарсына болба. Керек болса көрсетме да берем. Екеуіңер кетең. Мындан қорқа тұрған еш нәрсе жоқ. Мұны мен ойланып көрейін. Сөйлештік. Сен ойлан. Мен ішті баштай берейін. Башта. Шын эле. Уақыт коротпой ишти баштаган турбайбы? Süхан айым бұл чечимди өзгөртүүсүз кабыл алды. Сизден өтүнүчүм бар. Мындай кылганыңыз туура эмес. Мен сизден туура кылдымбы деп сураган жокмун, жакшы барыңыз. Эмне деп аттык эле? Адалет айым Рыза менен сүйлөшкөн жашырып коюптурбу? Дал ошондой, күйөөсүн коргоо максатында. Кантип баштаса ошондой бүтүргүсү бар экен да. Ким? Адалет айымбы? Жок, Сүхан. Демек сүйлөшкөнүн жашырып коюптур. Süхан чын эле ушуну кылат бекен? Ошондой окшойт атаке. Билем бұл күндөрдө өтөт. Апамдын күйүтүнө кантип чыдасам? Fügen апанын жоктугунда көнгөн бул жүрөк баарына чыдайт. Балким эч күтүлбөгөн жерден жашообуз алмашып кетет. Күтүлбөгөн кереметтерге ишенбей калганыма көп болду. Мехрима хайымды мылтыгы уурдалыптыр. Ошол мылтык менен атышкан экен Горлоданы. Тиги фестивалдын бирөөлөргө пайдасы көп болгон экен. Мылтыкты качан уурдап кетишкенин да билишпейт. Жесур. Мен бул жерге тергөөчү катары келген жокмун. Дос катары келдим. Кел, эс алалычы. Тергөөчү бей. Эс ала тургандай болбой жатам. Дүйнө тар мага азыр. Кантип жашоомду улантам билбейм. Үйдөгүлөр салам айтты. Süхан үйдөбү? Баар үйдө. Бирок Сухан бир аз капалуу. Сен аялың жанында бар. Түндө уктаган жоксуң. Жалгыз каласыңбы? Доктор бирси күнү чыга берсең болот дейт. Жалгыз калып ойлоноюнчу. Атамды жакшы кара ага. Албетте. Карындашыңды жалгыз калтырба. Тиги акмак башын айлантып албасын кайра. Эртерээк бүтсүнчү бул иш. Адалет эмне кылып жатат? Үйдөн чыккан жок. Эч ким менен сүйлөшпөй жатат. Сиздин абалыңызды билүү үчүн ооруканага 1-2 жолу чалды. Болду. Жоштон жоон чыгат. Сен анын изин жоготпо. Сиз кабаттыр болбоңуз, Таксим бей. Сен антип баарынан кутулдум деп ойлоба. Ал адам өлгөнгө чейин сен да баткактын ичинде жашайсың. Дүйнөдөгү эң чоң жамандыкты сен мага жасадың.
Азыр болсо мени өлүмдөн алып калган адам жөнүндө айтып жатасың. Ал адам өлгөнгө чейин мен да ага өмүр бою карыздар болом. Сен көп келжиребе. Түрмөдөн биротоло чыкканымда сенин көзүңдү ачам. Ай, макул, баратам дедим го. Баратам. Ошол жердесиңби? Макул, күтүп тур. Азыр барып калам дедим го. Жахиде, каяктасың? Мен тоңуп калдым. Мына баратам, мына. Мына келип калдым. Сен кантип кирдиң бул жерге? Эмне ишиң бар? Кирдим айласын таап. Эмне кыласың? Сюхан кандай, жакшы элеби? Жакшы, Кудайга шүгүр жакшы. Чын айтам, сенин айыңан баары тополоң болуп кетти. Окуялар бири-бири менен аралашып, айласын таппай отуруп калдым. Эми Таксин атаны аткан киши менен Суханга кол салган кишини бир адам деп ойлоп атышат. Таксин ата Суханды азырынча билбейт, бирок өзүн аткан киши менен Жесурдун апасын өлтүргөн кишини бир эле адам деп тыянак чыгарып атат. Ай, Жахиде, мээм чачырайт азыр. Чоң бале бул, чоң бале. Эмнеси болсо да нышан ташынын ачкычтарын алчы. Алмаштырышты барын, ачкычтарды, кодту, бүт барын. Бер мейли, берчи. Бүгүн аябай коркуп калдым. Аз калды төрөп коймокмун. Кудай сактасын, андай кыла көрбө, болбойт. Гулия, мен сага Анталиядан бир оорукана карадым. Сонун үй таптым, укмуш үй, деңиздин жанында, абасы таза, сага жагат. Азырынча самолетто учууга мүмкүнчүлүгүң бар да, эмки жумада суранам сенден. Самолетко отур да кетип кал бул жерден. Суранам. Анталиягабы? Ооба, сонун жер эмеспи? Абасы да таза, кооз. Жахиде?